Бүгүн 10 ноябрь Кыргыз Түркманас университетинде Түркия Республикасынын негиздөөчүсү Мустафа Кемал Ататүрктү эскерүү күнү өтүп жатат. Быйыл улуу жол башчынын дүйнөдөн кайтканына 79 жыл болду. Иш-чарада Ататүрктүн акылмандыгы, эрдиги басып өткөн жолу айтылып, докладтар окулуп жатат. Программа Мустафа Кемал Ататүрктү 1 мүнөттүк эскерүү менен башталып, ага ректор профессор доктор Себахадин Балжы, биринчи проректор профессор доктор Асылбек Кулмурзаев жана коомдук илимдер институтунун директорунун милдетин аткаруучу профессор доктор Орхан Кемал Табукчу катышты. Эскерүү кечеде Ататүрктүн эл үчүн жасаган эмгектери айтылып, доцент доктор Юсуф Юрдүгүл тарабынан тартылган 10 ноябрда эрктүү тасмасы көрсөтүлдү. Мындан тышкары Ататүрк жана тарых, Ататүрктүн тышкы саясаты жана тил саясаты темаларында докладтар окулду. Ататүрк түрк мамлекетинин тарыхынын тамыры, ал ар дайым жаңы жашоого, жаңы желектин желбирешине даяр болгула деп айтып келген. Жаштардын демин колдоп күч берген улуу адам болгон деп эскерди ректор Себахадин Балжы. Кендисинен мүлакат жасаган гençтерде yapmış olduğu bir konuşmada Türkleri bir vizyona sahip olarak Sovyetler Birliği'nin akıbetiyle ilgili çok esaslı ve gerçekçi tespitlerde bulunduğunu görüyor ve o dönemde de diyor ki vakit geldiği zaman hazır olmak gerekir. Kime diyor bunu? O gün yegane Türk devleti olarak, Türkiye'nin devleti olan ve o devletin vatandaşı olan bizlere diyor. Evet, 1920'lerde tüm dünyada ta 1991'e kadar yegane bir Türk devleti var. Başka da yok. Ve ona diyor ki siz yeni döneme hazır olun ve bu gökte, bu semada yeni bayrakların dalgalandığında şereflerle şanla siz o zaman kardeşlerinizin yanında ve onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere. Эскерте кетсек, Түркия Республикасынын негиздөөчүсү Ататүрк алгачкы жолу 1923 жылы президент болуп шайланып, кийин катары менен 3 ирет бул милдетти татыктуу аркалаган. 1938 жылы 10 ноябрь күнү көз жумган. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.